Турбаңыздар, «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Баарыңыздарга маалым, «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү быйыл 20 жашка толуп олтурат. Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына, «Ак таңдай» теледолбоорунун 20 жылдыгына, Ош шаарынын майрамын утурлай Мамлекеттик тил күнү «Ак таңдай 2021» республикалык төкмө акындардын «Алтын комуз» байгесине арналган айтышты түрүлгөн түштүк ооматтуу Ош шаарыбызда өткөрдүк. Өткөн көрсөтүүдө сиздерге «Алтын комуз» байгесине арналган «Ак таңдай» акындардын айтышындагы алгачкы тандоо турундагы жуптарды сиздерге тартуу кылганбыз. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүдө андан кийинки биздин төкмөлөрдүн дареметин сиздерге сунуштабоону туура таптык. Анда назар салыңыздар. Анда эмесе алдыңыздарга кийинки жупту чакырабыз. Эсен Жаабаев, Нурайым Бактыяр кызы. Ой, көдөнүң болбойт кир дегенде, көркөм сөз айтсаң иргеден. Ой, Нурайым, эптүү чыкса кептериң, эл болбойт чыгаар сүйбөгөн. Ой, калкым, Нурайым менен бет келдим, жуп болом десем кимге мен? Анда калайык, калкым, дем берчи Нурайымга күрүгү түшкөнүн менен. Анткениң аптабың ысык, демиң мол, айкашкан элсиң күн менен. О, калкым, чачырайт жыпар жытыңар чаңдашкандай гүл менен. О, кыргызым, сендей элди таппаймын кыдырсам дагы дүйнөдөн. Анда мен саламдашып алайын, амандашып алайын, калкым, акындык изги дил менен. Э, бале. Эми нурдан гана бүткөн Нурайым. Ой, канча акын келсе да, айтышат бунун жалтанбай. Ой, бунун өзгөчөлүгүн айтсам, бир аскадан түшкөн аркардай. Ой, Нурайымым кашымда, ой, Нурайым дагы керемет, токтоп калган жүрөктү токтоосуз кайра жан салмай камалмак чыгар сөз таппай, казактан келсе шалкарбай. О, Нурайым, өзүң өткүн финалга, мен калсам мейли байкалбай. Э, бале. Акынгаң аппак тилегиң, ак пахтадай жүрөгү, акынгаң эргүүден берген агайын эсен жүрөбү. Айтылууң ошум ар дайымдаң акындын болгон түнөгү. Эрги берги ырдайын, элимдин болсоң ой сүрөнү. Бале, бале. Студенттик өрт курак күндөрдү сенден өткөрдүм. Бирде ток, бирден ач калып, мен кызыктуу күндү көп көрдүм. Кечең өнөрдүн чоң жолуна Элмирбек устат колуна даң өзүңдөн учуп кеткенмин. Бүгүн кызыл тилим курчутуп, өнөрүмдү өрчүтүп, таң өзүңө, калкым, бет келдим. Баркы бийик Ошумдун мен бүгүн батасын алам ой деп келдим. Бале, бале. Ардагым, Ошум мекеним, айланып сенден кетемин. Ар дайым тилеп келемин агайын элдин эсенин. Айтышта мага жуп болдуң, акын агам эсенин. Илмейип эле турасың, ичиңде барбы кеселиң? Аруугаң арнаңы, арууга жакшы кеп айткын. Агатай, айта көрбө сөздүн ой бечелин. Бале, теманы кош айтыңыздар. Ой, кеселиң барбы деп айтат, бул кереметтүү кеп айтат. О, калкым, эсен эсен болгону далай жүрдүм ызгаарда. Ой, аргымактай суутулуп ар дайым жүрдүм туштарда. Анан кесе, ой, кеселиң барбы деп айтат, менин бир гана кеселим кыздардан. Эми ош жергемдин айтайын, калкым, ошумду бүгүндө байкагын, жаркырап турган ошумду, жан дүйнөмдү до таңтарып болгонум бүгүн төгөйүн. Алдыңарга келген соң аргымак сындуу желейин. Нурайым деген сулуу кыз, нур дүйнөдөн буруу кыз, өзүңдөй болгон кыздарды барктап барктап жүрөлү. Калкым, ош менен бүгүн мактанам, ошума келип карачың айтышып жатам, демек мен до такшалам. Ой, акындар келип төгүшсө, ушул ошуман дайымдо шыктанат. Арубактан ош жергем өзүңө дайым куттамат. Анан Сулаймандын тоосу деп силерге бүт дүйнө таң калат. Анча мынча сөзүңдүн, агатай, нарың арылат. Кеселиң сенин бар болсоң, аялыңа дарылат. О, эмне деп эле жатат бул айтышып жаткан жупташым? Олку солку кебиңдиң оштук кыз кантип куптасын? Сары алтындай аялың санатыңдың укпасын. Каранын жини келгенче үйдөгү сарыңдын жаның ой чыкпасын. Асманга тоосуз сайылган, алдына тала жайылган, 3000 жылды карыткан айланам ош шаарыман. Бул курман жан жашын төккөн жер, кече куугунга кетип жаткандан Абдылы да бек өпкөн жер. Пейзажын чийип көркөмдөп, пейлигенен ошумдун, пейлигенен ошумдун пейзажын чийип көркөмдөп, кечең Айтиев капар өскөн жер. Ырыдын пириң аталган Ырысбай атам өткөн жер. Жер жемиши мол чыгып, жер аламды баккан жер. Насридин уркуяң, Насридин атаң уркуяң ападай залкарларды тапкан жер. Калкым деп кеткен эрлерди, ошол кучагынан эй каткан жер. Бале. Ой, бул сулуу кыз карасам, агасын көрүп кубанган, өзүңдөй болгон сулуудан өзгөчө кептер чыгалган. Нурайым, такшалып калган кызсың да, арубакта чыңалган. Анан саарымдың айтасың үйдөгү. Ой, ушул жерде буларман, мен ошко келе жатканда Нурайымдың ала келгин деп үйдөгү сары суранган. Ой, эмиң элиме келгенден кийин эрги обонду салалы, ошумду карачы, Нурайым. Айттың жанагы кептериң дагы ширелген, сөздөрүң дагы ширелген. Нурайым деген сулуу кыз, буйрусаң, ааламдык акын болор бул элден. Жетилип чыктың жашыңдан, жез таңдай акын болдуң сен. Агайын күтүп сагынган та сен таакаң курчуп турган кез, тая көрбөгүн табыңдан. Үзүлүп мөмө түшпөсүн ага үйдөгү чоң багыңдан. Тамашалап ырдадым, агатай, сен болуп жүрбөң ой тарынган. Э, бале, азаматсыздар, Эсен Жабаев, Нурайым Исмаилова, чоң рахмат. Анда эмесе кийинки жупту сиздердин кол чабыңыздар менен сахнага чакырабыз. Айсаба Базарбай кызы, Тынчтык Эсенбай уулу. Керемет тема туш келиптир. Мына Сулайман тоонун этегинде турабыз. Тема Сулайман тоо. Анда эмесе акындарга ийгилик каалайбыз. Ассалому алейкум, калкым, жакшы сөз чыксын оосуман. Мынакей жакшы тема келиптир, ага жан дүйнөм менен кошулам. Кандай тема келет деп жанатан абдан чочугам. Темалар көпкөн абыдан, мына байкап жанаң окугам. Бирок алыстап кеткен жокмун да, бактым тоодой бар экен ой. Мен дагы энергияң алып турамын, Айтулуу Сулайманмын да тоосунан эй. Бале. Анткени Сулайман тоо бир кезде Сулаймандай пайгамбар жашап кеткен аныкта. Сулайман тоо дегенде Сулаймандай пайгамбар, кына пайгамбар менен улуу тоо калган аты тарыхта. Азыр Сулайман тоого кимде ким үстүнө дароо чыкпасын, болбосоң ичине сойлоп кирбесин, жүзү дайым жарыкта. Сулайман тоого барганда билесиң, арча менен кадимки карагайдын жытың аралаш, шыбактын жыты жыттанат. Сулайман тоого билесиң, тетиң арыштан келип куттамат. Сулайман тоого билебиз, дүйнөнүн эли суктанат. Сулайман тоого чыкканда, чиркин, бул өзгөчө бакыт турбайбы? Эми темабыз Сулайман тоо болду да, элге жакшы ырдайлы. Ааламда канча жерлер бар, ааламда канча элдер бар, ааламда канча төрлөр бар, ааламда канча көлдөр бар. Бирок мынакей Ысык көлдөй арыбак чалкып көлдөр толорбу? Ааламда канча тоолор бар, мына Сулайман тоомдой болорбу? Эй, бале. Айланайын, Айсаба, мынаң абаңдын жайын байкада. Өзүңдөй болгон сулууга кантип сөздүң айтама? Жашың чыкты канчага, өзүңөн өзүмө көңүл бурайын. Жуп болуп койду кудайым. Эми кыздар менен чыкканда кызыктуу сөздөн улайын. Мынакей эң негизгисин айтканда, бул аялзат менен айтышуу оң аскага тике чыккандай. Аялзат менен айтышкан пароходту тагынбай самолеттон учкандай. Албетте, Айсаба дагы жүзүнөн дагы нур тамат, илгеркиң ай чүрөктөй кыздардай. Өзүңдөй болгон сулууга мен турам кантип суктанбай? Айланайын, Айсаба, мынакей негизгисин айтканда, ааламда ак калпак кыргыз эл артык, Ала тоодой жер артык, тоо көк тиреген мынакей Сулайман тоодой төр артык, болбосо ак буурадай көл артык. Анан негизи кыргызда кыздын чачың улуу дейт, бирок алтын баштуу аялдан мендей бака баштуу эр артык. Эй, бале, кезектешип айтышыңыздар. Жакындар чыгып келген кыздан дагы жараткан назиктикти кызгарнады. Ошумдун намысына жарайын деп сахнага чыкты оштун кызгалдагы, сахнага чыкты оштун кызгалдагы. Сүрөңүздөр, коштоңуздар. Ошумдун ар бир аткан таңы кымбат болуп жаткан бүгүнкүдөй шаңы кымбат. Сулайман ак буурасы мында турсун, мен үчүн көчөдөгү чаңы кымбат, керекпи көчөдөгү чаңы кымбат. Тамакка дам кирбей туз болбосо, суу болбойт мөңгү менен муз болбосо, аялсыз үй караңгы болгон сымал, айтыштын көркү болбойт кыз болбосо, айтыштын көркү болбойт кыз болбосо. Таптасаң кызыңардын далысына, карабай учат жолдун алысына. Курманжан даткапамдай мен да бүгүн жарагым келет оштун намысына, жарайын кең ошумдун намысына. Байке, сизге жаман кебим жокко, мен сизден сөз талашкан жерим жокко. Аялдан эркек бийик турат дейсиз, не аял бийик турат деген кезим жокко, аял бийик турат деген кезим жокко. Акын болбойт жүрөгүндө от болбосо, ыр болбойт сүрөн менен коштолбосо. Бир сөздүң айткым келип турат калкым, Ала Тоо көрккө келбей тош болбосо, Ала Тоо көрккө келбей тош болбосо. Ыраазымын, өнөр берди мага Кудай, элим үчүн пейилим ак таза суудай. Калкалап канатыңа коргоп алчы, колдооңор керек мага аба суудай, колдооңор керек калкым аба суудай. Бале. Карасам туш тарабым жарык жанат, ырларым ошум үчүн багытталат. Тигил жерден темаң алып чыккан кезде акындын акындыгың аныкталат, акындын акындыгың аныкталат. Башка жерге караганда ысык шаарым, 3000 жылдык тарыхы бар улук шаарым. Ортосунда Сулайман тоо жайгашыптыр, Кудайдын кереметин ыйык шаарым, бул ошум керемет коң ыйык шаарым. Айланайын ай сабаң убакыт. Азаттыктың албачы, мендей болгон жубуңду убайымга салбачы, жүрөктөгү ырыңды жалпың элге арначы. Сулайман Тоо тема болгон соң, Сулайман Тоо жөнүндө салмактуу ырдан сайрачы. Анан дагы айтарым мынакей, ой, бака баштуу эркек алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык деген кыргыз макалы, аны бийкеш чамбачы. Мен макал айтып жатамын, макалды чансаң, капамын. Чыкпасын сенин чатагың, байсалды болсун сапарың. Айланайын Айсаба, эч убакта чарчаба. Негизгисин айтканда, Жараткандын алдында күйөөң, күнөөң барбың, Айсаба? Өзүңдү сүйгөн жаныңда күйөөң барбың, Айсаба? Болбосо, ой, намазды дагы окуйсуң, намаздан казаң барбың, Айсаба? Болбосо эркелетип өстүргөн балаң барбың, Айсаба? Бүгүн байкап олтурсам, чачылас асмандагы жылдыздай чачыласың, Айсаба, ачыласың, Айсаба. Карап олтурсам, могу маңдайдагы фарадай чагыласың, Айсаба. Мен Ошко бир келген конокмун, бүгүн эртеңден кетемин, кайра сагынасың, Айсаба. Эми ал жагын дагы айтпайын. Мына байкап олтурсам, алтын комузду чабышкан усталарды да даңктайын, улуу кыргызды барктайын. Байкап карап олтурсам, Максимадай, о, Максумадай эжебес мына идеясын табыптыр. Тетиги Марат байкебес чиркин алтын комузду чабыптыр. Анан Ниязбектей агабыз бул байгесин абдан сайыптыр. Алтын комуз дегенде бүткүл акындарга жагыптыр. Ал эми алтын комуз байгеге сайылып турса, берге Бөрүбай агам тиерде казактардан келгени, мынакей балды жакшы бергени. Айланайын Бөрүкем, ден соолугуңуз жакшыбы? Мына кыргыздын кошун көргөнгө бул да кандай бактылуу. Анан дагы айтарым, ой, сулуу кыз, сулуу кыз, сен барктуу кыздан боло кой, нарктуу кыздан боло кой, мына маңдайында олтурган Саламат эжебиздей салттуу кыздан боло кой. Анан эркектерге көп тийишпе, бирок тийишкенин сого кой. Барк элимди барктабасам, баркым болбойт. Сыйлайын акын кызын, калкым колдойт. Топурагың алтын болгон Ош шаарымдын, анан кантип комузуң алтын болбойт? Анан кантип комузуң, эй, алтын болбойт? Ошум, сенин керегиңе табылайын, көз мончок болуп сага тагылайын. Сагынба деп турасың, Тынчтык байке, күйөөм бар, неге сени сагынайын? Күйөөм бар, неге сени сагынайын? Калбасын атым менин таш бетинде, калсынчы кадыр барктуу калк эсинде. Ал үчүн ак кызматты кыла берем, оролуп кеткичектиң ак кепинге, оролуп кеткичектиң ак кепинге. Ак калпак кыргыз элибиз, аруак, сенин эсиңде. Айланайын сулуу кыз, ачылгын, такыр бекилбе. Байкап карап олтурсам, каяктагы кепинди кеп кылдың? О, 100дөн ашсын жашыңыз, аман болсун башыңыз, оронбоң ак кепинге. Анан дагы байкасам. Сенин чыкма белгилүү болду баяның. Айланайын, сулуу кыз, эбиңди мен да табамын. Күйөөң бар деп сурасам, анындан айттың абалын. Бирок жөн эле мен тамашалап сурагам. Сени албаймын, чынында менин кол үйүмдө бар аялым. Бале, бале, жыйынтыктаңыздар. Эми болду. Бул сөзүбүз тамаша, биз айтыш болсун дедик да, бирок буяктан убакыттас ырлар көп, айта турган сырлар көп, сындай турган сындар көп, өнөрдөн болгон кырман көп. Эми айтып өттүм чынымды, уктуңар, калкым, ырымды. Убакыт аз, токто дегени силерге делең угулду. Эми мына колдоп турсун кудайым, жакшылык болсун ылайым. Буюрса, тандоо турдан өткөрсөңөр калыстан, ой, эртең такалбай ырдап турайын. Бале, бале, рахмат, рахмат. Ырас билдиребиз. Анда эмесе, урматтуу күйөрмандар, келиңиздер, анда эмесе алдыңыздарга төртүнчү жупту чакырып алабыз. Баян Акматов, Садырбек Турдубек уулу. Кош калам саған 3000 жыл, ey, отуңду кимдер өчүрсүн? Болочокто буйрусаң, борбордуң Ошко көчүрсүн. Чечилбей жаткан ошондо, байке, чек арабыз чечилсин. Алымбек датка Курманжан тирилгендей сезилсин. Баяман менен Рысбектер сүйүнгөндөй сезилсин. Бактаалайың башыңа үйүлгөндөй сезилсин. Бишкектен аң улуу тарыхың биз үчүн эң улуу борбор өзүңсүң, ey. Чоң Алай деп аталдың, эң уккандар мында жашар да. Кантип ырга кошпойбуз Бурхан деген атамда? Бурхан деген кадимки Абдуалинин атасы. Чоң тулпардын такасы, чоң жылдыздындай жакасы. Абдуали Абдуали болгондур, ошол Бурхандын тийип батасы. Бале. Байке, туура тема тандапсың, кезекти жанаң алганда. Сизде колуңда борго касиет андай кезектердин алганда. Күйбөгөн ай кыргыз бар бекен буркандай болгон атабыз, ошо күйдүм чокту салганда, ey. Ал Бурхан деген атаны сырлуу болгон деп угам. Мынауың Абдуалиң өңдөнгөн нурлуу болгон деп угам. Кай жака барса даптаяр ырлуу болгон деп угам. Дал ушунун баарысын байекемден көп угам. Албеттен атасынан окшогон, атасындай токтогон асылдардан болуңуз. Атаңызга окшогон акындардай болуңуз. Атадан батаң алыпсың, буюрсаң арбыйт окшойт жолуңуз. Айтканыңа кошулам да, байкең агабыз тартпасын такыр санааны. Кыргыз элгең ар дайым көрүнсүн калка караны. Ар дайым болсун элинде жүрө турган араны. Сиздей болгон чынында Буркан атага рахмат. Тарбиялаган чынында сиздей болгон баланы. Анткени ырдап ырдап олтурса, төкмөлөрдүн ичинде, төп сөзү бар дитинде. Качанда болсоң агабыз, калкым үчүн болот күчүндө. Сиздей болгон аганы мен теңейм бийик түшүмгө. Ошентип көтөргүн кыргыз желегин, ошо колуңдан эч бир түшүрбөң, ey. Артыбызда фонтан барың, ал эми алдыбызда залкарлар. Айта албасак жакшырды, байкең, астыбыз туман аркаң жар. Садырбекти көргөндө санааларды мол кылам. Сизсиз го, байке, чынында сезимден ырың оргуган. Айтышып атып мен сенин азыр оң кылам же сол кылам. Ой, атан төөдөй байекем, менмин го сизден зоргунан. Эй, зоргунан мага жете алган эмес, оңгунан. Ой, менин дагы камчым бар, анын оңго солго солбугам. Алтын, алтын дегенде ат башың алыс болсо да, атып келипсиң коңордуңан. Анан келмек белем эмне мен байлагандай мойнуман. Алтын үчүн сен эмес, ак мөңгүлүү тоолордон азыр айрылып жатат койнунан. Андан узарта бербей, байекең, айтсаңчың, айтчың ойдулам. Алтын кен чыкса кум төрдөн, алтын комуз чыгып жатпайбың Ак таңдай акын фондунан. Э, бале. Э, дааналап айтчы, байеке, биз канча азап тарттык чынында карит менен сариттен. Далай таланттуулардан айрылдык жанагы тааж вирус ковидтен. Рамазандын айында рахматты көрдүк тажиктен. Ооба, тажиктин бизге кылганын кудайым тарттырып койду талиптен. Кейибейлиң анчалыгы, байкең, аман болсо кыргыз эл, ошоң ашабыз Лондон, Парижден. Ай, баракелде. Эми ырдын ырын тандайлы, ырыстууң элди шаңдайлы. Мынау Саламат деген эжеден эскертүүң угуп калбайлы, сактайлың иним жагдайды. Ой, бизге бердиң 10 мүнөт, азыр токтотушат болду деп. Жети калыс жөнүндө бүгүн жер чапчыйлы ой күрөп. Анда кененирээк айталы бул чоң алай жөнүндө ойду көп. 10 саат жолду бастык коң, 10 мүнөттүн ичинде ой айталы, чоң жүрөк. Ой, биз кандай ырдап турсак да, калыстар мында зор билет. Мынауың ошумдун кадырын Таалайбек деген мэр билет. Таалайбек деген мэр билет, жалпың оштук эл билет. 3 эле жылдын ичинде ош калаамдың өндүрөт. Ой, Таалайбектей агамды эмне үчүн айттың белгилеп? Анткениң асылдардың айтсын деп агайын кыргыз эл жүрөт. Анда дааналап айткын, ал жагын айта албасаң, эл күлөт. Сактасын бизди кудайым, саясаттың айтты деп кемибесин упайым. Саалы ичти ойду жутайын. Ой, мен айта албай калдым оюмдун акыркы уйкашыңдын укмайын. Азыркы жаштар ушундай, в общем, укпайт турбайбы, кайра кайталап чыкмайын. О, байке, систен жуксун бир нерсе, мен дагы угуп калайын, келчи, калпагыңдан жыттайын. Калпагым сенден садага, кадырлуу сендейин, неге кантип каректен жашты сыкпайын? Ой, каректен жашты сыксаңыз, менде көөдөндөн чыкчу шыкдайын. Эмиң эл тартпасын кейишин, ош калам көрсүн жемишин, оргу бырдайлың эл үчүн. Бурхан деген атамаң, ой, кудайым берсин бейишиди. Э, бале, азаматсыздар. Буркандай болгон муундары ар качан шаңтып түшүп турсун ыртандай. Жамагы жакшы болгон соң, аны жамынып турсун жууркандай. 100 000 жылдар өтсө даң, ошо журтумдан эрлер чыксын буркандай. Ойлоруңду Жыйынтыктаңыздар, 2 саларсың. мүнөт калды. Оргуштайсың, агарсың. Жаңы эле күчөп келаткандан убакытты кыскартып, эмне мынча сараңсың? Күйдүм чоктуң ырдаган бизде таланттуулардой жаралсын. Башка ненин айтабыз, убакытты жебейле. Кагылайын, сулуулар, бурхандай ырчы төрөйлө. Ал эме асыл асыл жигиттер алдыны көздөй жөлөйлө. Желбирей берсин ар качан мамлекетимдин желеге. Жакшы акын болду көрүнөт баян балаңдын өнөгө. Калган каткан убакытты эмең арттагыларга берелик. Ай, баракелде, баракелде, рахмат, рахмат. Баян Акматов, Садырбек Турдубек уулу. Анда эмесе сиздердин кол чабыңыздар менен кийинки жупту чакырабыз: Тынарбек Бураев, Жамшитбек Кубат уулу. Кандайсыңар жалпыңар? Мына кушуп ырдап алдыңа кунандар чыктың талпынар. Анда жанымда турган жан үкөм, сен каймагын ырдың калпып ал. Какшаны ырдап, жан үкөм, сен калыктай болуп де таңшып ал. Алдыңардан эгиздей эгиздей биздей жарчы бар. Айтышын эң угуп акындын, калкым жазылсына бүгүн жарпыңар. Мына 40 күлүк келди жарышкан эм, кызыйт да бүйүр жарышса. Аны кандай болот таскагы, мына калыстар берет калыспа. Жанымда турган өнөгүм, сен да жаңшана бергин, талыкпа. Мынан Айбашып Нияз агабыз алтын комуз ойнотуп, алтын комуз ойнотуп, бунун кылган ишиң эң аныкта. Бул абакемдин эмгегиң, ак таңдайдын эмгеги, арадан жылдар өтсө да айтылып калат тарыхта. Ой, төкмөнүм баарын чакырган, бүгүн борбордон, алыс жакындан ыраазы болуп турабыз тетигиң Абдубалиң акындан. Эй. Эмиң ошумдун тилдин майрамын уктуке эгемендиктин жагдайын. Бүгүн ак таңдайдын тоюндан алымча мен да сайрайын. Айланайын, о калкым, кыргыз тил болсо дилимде, мен тилимди кантип чайнайын? Жүрөктөн чыккан ырым бар, айланайын акелдер, жүрөктөн чыккан сыным бар, жаш акындын тилегин жалпы калкандан угуңдар. Сарылардын жолдорун улап калбасак экен, санжыраның орустан сурап калбасак экен, улууң элелек тарыхта урпагыбыз Манастын буттарынан бутиндин сылап калбасак экен, маданиятын бирөөнүн туурап калбасак экен, түндүк түштүк бөлүнүп өксүп калбасак экен, эгемендикти бир күнү көксүп калбасак экен, багыт алып чет элге көчүп калбасак экен, ала тоомо тикенек өсүп калбасаң экен. Мыйзамдарын батыштын ой нарк кылып албасак экен, капырлардын каадасын салт кылып албасак экен. Эгемендин балдары, айланайын жандарым, пайдабыз тийбей өлкөгө биз өлүп калбасак экен. Бали, бали, бали. Кезектешип айтышыңыздар. Кең Алымбек татканың ырдайлың, айтулууң алай жеринен, ошо баргынын элинен Алымбек таткам чыкты эле, атагын элим мукты эле. 27 жашында Мадалы хандын оң колу, 32 жашында Кокондун болгон башында, 32 жашында Кокондун болгон жашындан. Алыстан байке келди эле, кеми жол кирейиниң актайлы. Бул мындай тентегинимдин эси тартып бул жерден акча болуп жатпайбы? Биринчи байкең акча эмес, биз кыргыздын аркын сактайлы. Сүйөнчү болуп биздерге анда сүрөп тура биздей жаштайды. Бали, бали, бали. Пайгамбару жашап өткөн жер, буурасы жашын төккөн жер, Алымбек Камчыбектердин эл үчүн башы кеткен жер. Айланайын тынарым, айтышта болдуң ынагым, эми ушул темада сен дагы көнгүн ынагым. Ордолуң ошто турамыз, мына ошумдун мынаң элинен үкөм омат туңырдап де турабыз. Эң ордолуң ошум кандай жер, ойлоп ойлоп олтурсаң, ойротто жок турандай жер, карап карап олтурсаң, кабада жоктур андай жер. Бабадан бизге калган жер, пайгамбар изин салган жер, илгертен бизге калган жер, Искендер изинде салган жер. Бейиш береке нуру төгүлгөн, бейиште эле көрүнгөн, башкада де жок турандай жер. Улуу Жибек жолунан үкөм кербени жүргөндө чубалып, ал касиеттүү ак буураң аралап агат деп уралып, чөккөн төөдөй көрүнүп, чиркин Сулайман жатат де суналып. Эми убакыт деле бүттү окшойт, үкөм, ушуну менен туралы. Ай, бале, бале. Айланайын тынарым, мен да сиз жеткен жерге жетейин, сиз билгенди билейин, анан кара суудан эле девушкаң мен сиздей акын болом деп кара суу кызын илейин. Эйбай. Рахмат, рахмат. Кадырман телекөрөрман, ар бир төкмөнүн, төкмөлүккө дарамет кылган өнөр ээсинин кандай дарамети бар экен, анын буйкашка, төгүлгөнүнө, өзү менен бирге айтышкан акынга болгон мамилеси, жалпы эле коомго болгон мамилеси, ошону менен бирге темага ылайык кандай ырдады, ага эл тараза, эл сынчы, биздин калыстар да өзүнүн калыс баасын берди окшойт. Кийинки көрсөтүүлөрдө жолукканча аман туруңуздар.